Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Момбеков жергесинен ушул сиздер көрүп турган көрктүү, сындуу дыйкандын аты сатууга чыгып атат, туугандар. Кудай кааласа, улакта жакшы ийгиликтерди жаратып жүргөн ат, туугандар. Муну могу Калин Момбековдон Кутуп Балбан чабып жүргөн ат. Бул Кутуп Балбандын өкүл баласы болот экен. Палбан, ат үстүнө токтоп этем. Аттын боюн, жашын, анан аттын өнөрлөрүн бир четтен маалыматын элге жеткизели. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Жакшы, өзүң кандайсың? Бою, ака, ушу 1.60 тегерек, ака. Бою 1.60тын тегереги. Улагы хам жакшы, ака, улагы бар. Улагы бар, кудай кааласа. Көптөн бери туруп калды деп бүгүн салынбады бирок, бүгүнкү улакта. Почти бир айдан бери туруп калды, улакка бүгүн сала албадык. Сен семирип калды бул да. Бияка өтүп алдым экен, могу күнгө чагылышып, жакшы көрүнбөй калат. Бою 1.60тын тегереги. Кудай кааласа, улагы жакшы, үйүрдө жүргөн ат, а? Үйдө жүргөн экен, бул мен алгам да муну. 1,5 жыл болуп калды. 1,5 жыл болуп калды. Арык болуп келип, мен баккам ушул үйдө. Улагы хам жакшы, кудай кааласа. Жакшы. Кудай кааласа, улагы, үйүрү жакшы. Бою 1.60тын тегереги. Жашын кандай дедик? Жашы жазга 5 асый. Жашы 5 асый болот. Ушундай токтоп турсаң, мен атты жакындан жакшы кылып атты тартып өтөйүн дагы, анан атты оң сол буруп, жылоолоп, атты оң жака бура бер, Сакен. Бери бура бер. Эми секин атты жылоолойбуз эми кем. Оңго, солго буруп. Тегеретпе, тегеретпе, жөн эле мындай. Түз ошо столба жака барып келе бергин. Ошол жака барып келе бер, түз эле барып кел. Болду, рахмат. Сен токтот эми кем. Быйылкы жылдан чабылдыбы өзү ат? Быйыл кыш менен эле чаптык, ака, кудайга шүгүр. Таке улактарга чабылды, а? Таке улактарга чаптык. Улактарга деле барып ака. Торпок улакка деле салынып атты эми. Кутуп Балбанда онча кол жок, а? Балбан эми ака үкелер ат чалат, бирок эми Кутуга анча жардам кыла албайт окшойт. Кут аке бар бүдү менен аракет кылат эми. Оомат келбесе, кээде келет, кээде келбей калат. Бүгүн өкүл атаңа алды алды ашып кетти анан. Насип кылган экен, ака, ачты. Ооба. Насип кылсын. Аттын баасын канча коебуз эми? Аттын баасы, ака, ушу 260, ака. 260 миң сом, а? Аттын баасы 260 миң сом. Көптөн бери туруп калган ат. Анан суутуп эгер Так. Үйдө караган адам жок да, ака, муну. Караган адам жок, а? Мен ишке кетип калам, атам ишке кетип калат. Карай албай калат. Андан жакшы палбан болсо, ака. Алып чапса, а? Чапса. Аттын көкүрөк башы, баш кабагы. Мынакей. Бир өйдө карап, бир кой бер койбойсуңбу, укам? Болду, болду, койт. Койт, балбан. Токтото бер. Укам, атты жетелеп караганы, такага мындай жаш бала карап калышы мүмкүн эми. Кээ бир адам жоштугуна дагы кызыгып алышы мүмкүн. Ушул жактарын дагы айтып өтпөйсүңбү? Өтө жош, ака. Жошпу? Теп иштебейт, ака, өтө жош. Өтө жош, а? Мындай Жаштарым карайт, апамдар карайт да, биз жок да. КамАЗ самаздан жолдун бою, трассанын боюнда жашайсың, сен дагы. Биз да жолдун ак бетине жашайбыз, ака, бияка басып чыгып. Мындай жол полдон КамАЗ самаздан үркпөйт, а? Жок. Машина сашинадан. Жакшы, балбан, соодаң берсин. Жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп калып, кимдир бирөөгө ат насип болуп калса, жакшы, бир берекелүү аттардан болуп барсын. Укам, сен да соодаң берсин. Жакшы пулга сатып ал. Аттагы барган жерине бир жакшы аттардан болуп барсын.